Суроо бериш үчүн Адахан Кисанбаевичке берилет. Рахмат. Азыр баяндамачы айтты, эч кандай сунуш келип түшкөн жок дегендей кылып. Сунуштар, биздин Жогорку Кеңештин эксперттик топторунун берген сунуштарын караса, ал жерде сунуштар бар, сын пикирлер бар. Могул жерде сиз айтсаңыз, алтынчы президент болуп атат, алтынчы президент алтынчы жолу өзгөртүү киргизип атат. Ар бир келген президент ушул мыйзамга өзгөртүү киргизип отуруп келатат. 97-жылы биринчи кабыл алынган бул мыйзам. 97-жылдан 29-декабрынан баштап бүгүнкү күнгө чейин алты жолу өзгөрүүгө дуушар болуп атат, туурабы? Туура. Сиз олуттуу деген үч позицияны көрсөтсөңүз да, мына соңку мыйзам кабыл алынган бул 2011-жылы 2-декабрында, 29-ноябрында кабыл алынган 226-номер менен. Мына ошол соңку кабыл алынган мыйзамда принципиалдуу эмнелер өзгөрдү? Азыр жаңы конституция кабыл албадыкпы? Бул конституцияга тиешеси жок анын. Ошонун негизинде соңку мындай принципиалдык эмени айтканда, биз азыркы мына долбоорго Конституционный соттун төрагасын күзөткө алганын киргизип атабыз. Экинчиден, кээ бир көп статьяларды, мурунку закондо 27 статья болчу, азыр биз азайтып 23кө эметип атабыз, анткени башка закондор уже кабыл алынбадыбы: улуттук коопсуздук органдары боюнча, контрразведывательный, разведывательный действия, антитерроризм деген кабыл алынып, ошого биз көп немелерди, значит, оперативно разыскной деятельность бүтө элек, ошого көп статьяларды биз ошол тияка эме соответствие эле кылып атабыз да. Алып лишний жазылган көп сөздөр бар болчу, биз азыр тактап, чакан кылып атабыз өзүбүздүн мыйзамды. Чакан кылганда анан көп определенияларды тактап атабыз да, ошо экидей кылып, мүнөздөй кылып, трактовка кылбагандай кылып, ошонун негизинде. Эми, урматтуу кесиптештер, бул өзү консервативдүү кызмат. 2011-жылдын ичинде эле төрт өзгөртүү киргизилди. Сизге ушундай бир кызыкчылык, мындай бир ар бир келген кишинин кызыкчылыгына жараша өзгөртүү пайда болуп аткан жокпу ушул мыйзамга? Анан мен текст боюнча кетем, азыр концепциясы боюнча сурап атам. Макул, жооп жок. Алтынчы берененин үчүнчү пунктун караңызчы. Кыргыз Республикасынын президенти ыйгарым укуктарын жүзөгө ашырып жаткан мезгилге анын үй бүлө мүчөлөрүнө, жубайына, жашы жете элек балдарына. Жашы жете элек балдары канча? Азыркы президентти? Мыйзамда жазылып турат да, жашы жете элек балдарына деп. 18 жашка чейин. Ошону жазылбайбы бул жашы жете элек деген? Жашы канчага жетиш керек? 18 жашка чейин. Ушинтип жазса болбойбу ушул жерге? Макул, жазып коелубуз. Жашы жете элек дегенде ар кандай түшүнсө болот да: 7 жашка чыгыш керекпи, 9га чыгыш керекпи? Мыйзамда так көрсөтүлүүсү шарт деп атканым. Экинчиси, 11-беренени караңыз, үчүнчү пунктунда макулдугун берген адамдар менен кызматташууну, мындайча айтканда, сексоттор да, ошолорбу? Туура, сексоттор. Эми жарандар өзүнүн добровольный катарында. Завербованный. Завербованный. Антип айтсак деле болот. Мына ушунду айтыш керек да. Мына макулдугун берген адамдар менен кызматташуу мамилелерин купуя негизде белгилөөгө дейт да. Бул деген ошол сексоттор деп коет. Мына ушулар менен мындай бир мыйзам жакшы, бирок мыйзамды кандай пайдаланабыз? Бизде жаман нерсе жок, баары жакшы. Конституциябыз керемет, окуган киши ыйлап жиберет бактылуулуктан, бирок пайдалануусу кандай? Мына ушундай жерлерге бир аз сиз тажрыйбалуу инсансыз, 9-бөлүмдүн жетекчиси экенсиз, 9-башкарманын. Ооба. Бүтүн узун кулак, көрөгөч көз силердин кызматыңарда да. Мына ушул башка мамлекеттерде ушундай барбы, мындай жазуулар мыйзамга жазып койгон учуру барбы? Бар. Если биз Российский Федерацияны алсак, ал много именно мына функциясы. Аякта, наоборот, более расширенный. Мен функцияны айткан жокмун, формулировканы айтып атам. Ал кандай формулируется? Мисалы, Российский Федерация ФСО кандай формулирует? Тоже на добровольной основе оказывают содействие на конфиденциальной, гласной, негласной деп аякта деле ошентип. Мыйзамда? Мыйзамда. Көрсөтүлгөн? Ооба, көрсөтүлгөн. Туура. Как их называют? Ал уже закон ОРД кетет да каякта. Ал аякта кантип айтылат, билбейм, бизде эми ар кандай айтсак болот аны. Негласные помощники, добровольные помощники деле айтсак болот. Мобу Ал уже ОРДнын негизинде болот да и жана об органах национальной безопасности мыйзамынын негизинде болот. Азыр, Жумгалбек Кумарович, мындай да, ОРДны азыр өзүңүз билесиз, башта канча биз экөөбүз көп жылдан бери таанышпыз, экөөбүз тең мамлекетчилбиз, түшүнөбүз. ОРД башта канча уюмда бар эле, мамлекеттик уюмдарда? Мындан бир 20 жыл башта айтсаңыз, канча өлкөдө, канча уюмда бар эле? Силовой структура, правоохранительный органдарда бар. Ошону эсептегенибизде. МВДда, ГКНБда, финполицияда. Финполиция кийин кошулду дагы. ГУИНде. ГУИН дагы кийин кошулду. Мына, көрдүңүзбү, үч эле структурада бар эле. Азыр канчада? Азыр чек ара кызматында бар, азыр бажы кызматында бар. Азыр, айланайын, ким жакшыраак мамиле кылып кирип чыкса эле, ошо ОРДга укук алып чыгып атат да. Чек ара кызматы мурун дагы болгон, өзүнүн карашы. Чек ара кызматы в рамках ГКНБ болгон. Болгон, в рамках. Экөөбүздүн көз алдыбызда өттү да ушул тарыхтардын баары өзгөрүүсү. Башта эки эле мамлекеттик уюмда болсо, азыр иттин уулу байкарасына чейин берип бүттү да ОРДну, туурабы? Ошону менен кадыр кетти да. Мен эмнеден коркуп атам? Мен, караңыз, мына ушул 8-берененин 15-пунктун карасаңыз, мамлекеттик бийлик органдарынан дейт, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынан жана менчигинин түрүнө карабастан уюмдардан зарыл болгон маалыматты акысыз алууга деген өтө коркунучтуу жери ушул да. Менчигинин түрүнө карабастан зарыл болгон маалыматтарды алуу. Бирөө мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн алат маалыматты, бирөө жеке өзүнүн кудасынын, жээнинин, тайекесинин кызыкчылыгы үчүн да маалымат жыйнайт. Бизде жыйнайт маалымат. Баарыбыз бир элден, бир жерденбиз, билебиз. Мына ушуну сиз дасыккан кызматкер катарында кантип ушуну залалдаштырса болот да мындай бир? Адахан Кимсанбаевич, биз баягы СГУ болсо, уже бир 30 жыл болду, биз быйыл 30 жыл болот. Биз только маалымат алганда в интересах обеспечения безопасности объектов деп алабыз. Башка случайларда бир да жолу алган эмеспиз. Бир дагы жаран же бир дагы организация биз жаловаться этип келе элек ушул моментке чейин. Мен муну эмне үчүн сурап атам? Жетекчиликтерден мындай бир маалыматтар болуп атат да, айылда жүргөн пенсионерлерден бери тыңшап аткандарын, ошондон улам айтып атам да сиздерге. 19-беренесин, 19-пунктун карап көрүңүз. Кайсы берене? Азыркы эле 8. Тейлөө боюнча иштерге карата жеке жана юридикалык жактарды жана алардын уруксатын текшерүүгө. Караңызчы, биз баягы Иван Грозныйдын тушунда опричнина болгон да, билесиз да тарыхтан. Мына ушул жеке турмушка кийлигишип кеткен жактарын бир аз абайлаш керек да, этият болуш керек да. Бул конституцияга каршы да. Мен маселе жок, мен мамлекетчилмин. Сырттан конок келеби, мамлекет жетекчиси келеби, Кыргызстандын ичинде жүргөн болобу, бекем коопсуздугун кармалышы керек. Бирок ошол чапандын астында момундай беренелер кирип кетип баратат да, пункттар. Бул өтө кооптуу да. Бул пункттар мурун эле бар болчу, биз жаңы киргизген жокпуз муну. Бул мурунку, азыркы действующий закондо дагы бар. Туура. Бирок бизде 11-жылдан кийин кирди да булар. Биз айтып атпайбызбы, экөөбүз бир эле учурда мамлекеттик кызматтарда жүрөбүз да. 11-жылда бир эле жылдын ичинде төрт өзгөртүү киргиздиңер да ушуга. Башта бул мыйзам аябагандай бир жеткиликтүү деңгээлде эле да. Бул мыйзамды колго кармагандан адамдар чочулайт эле да. Азыр эшик ачылып кетти да. Кандай дейсиз? Өзүңүз деле салыштырып атасыз да, 30 жылдагы баштагы кызмат менен азыркы кызматты салыштырып атасыз да, башка башка да. Эми сиз жакшы билесиз го, биздин кызмат чисто узкоспециализированный, биз Но информацией пользуются многие. Биз маалыматты только в пределах өзүбүздүн компетенциядан эле алабыз, если керек болсо, а так Но мындай, Жумабек Кумарович, чыгып кетип баратат да, чыгып кетип баратат. Азыр бир коллегабыз айтты го, ушу блогерлерди аябай катуу колдонуп кетип баратасыңар да, бизден чыккан жок деп коюп атасыңар да. Адахан Кимсанбаевич, бизде блогерлер жок биздин кызматта, биздин кичинекей чакан кызмат, билесиз. Ортомчулар бар. Биз тиги техникалык колдо только защитаны колдонобуз. Ортомчулар бар. Средства нападения деген жок, билесиз да. Ортомчулар бар да. Мына, мамлекеттик күзөт органдарынын милдеттери, 12-беренени караңыз, 10-пункттун экинчи абзацын карасаңыз: турак жана башка жайларда жана жер участокторунда жашаган жарандардын жана башка адамдардын эркине карабастан аларга кирүүнүн баардык учурлары жөнүндө мамлекеттик күзөт органы 24 сааттын ичинде прокурорго, кийин сот тарабынан көрсөтүлгөн аракеттердин мыйзамдуулугун жана негиздүүлүгүн текшерүү үчүн кабарлайт дейт. Мына ушул кыргыз конституциясынын адам укугунун талаптарына кескин каршы келет. Жок дегенде ушуну мындай кылып жазбайлыбы: турак жана башка жайларда жана жер участокторунда жашаган күмөндүү жарандардын деп, жок дегенде күмөндүү деген сөздү кошуп койбойсуңарбы? Каалаган эле үйгө кирип барыш мүмкүн эмес го. Бул биз жаңы киргизген жокпуз бул эменичи, пункту. Мен ушуну айтып атпаймынбы, 11-жылдан бери мен жокмун, 2009дан бери, билесиз, кесиптешпиз экөөбүз. 2009дан бери кеткенмин, 2022 келдим. Ошондон бери 11-жылдын ичинде төрт жолу өзгөртүү киргизип, мына ушундай позициялар кирип кетти да. Сиз окуп көрсөңүз, макул болосуз. Бизде эме деп турат: исключительных случаях, если кылмыш биз кайтарган. Ал орусчасында, а бирок кыргызчасында адамдардын эркине карабастан кирип кетүүгө укук деп атат да. Ал формулировканы алмаштыра алабыз анда. Рахмат. Юристтер отурат. Рахмат. Балекеттин баары ушунда, кандай колдонот. Сиз буйрукту берип коесуз, ал жакта бир капитан аткарат да. Мисалы, мындай нерселер көп болот. Жок, экинчи окуумга уже киргизип келебиз. Экинчи окууга анда, мына, Чыңгыз Азаматович, угуп атасыз да, мына, стенограммадан алып туруп эле ошо экинчи окууга киргизсеңиздер. Дээрлик негизи, мен жана айттым, консервативдүү кызмат, баардык мамлекеттерде бар кызмат, бирок ушунун эсебинен бир аз өзүнүн пайдасына колдонуп берген үч позицияны айттым. Азыр экинчи окууда карап көрсөңүздөр. Рахмат. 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 Кийинки сөз Нурланбек Тургунбековичке берилет. Рахмат, Чыңгыз Азаматович. Урматтуу баяндамачы, эми бул жерде жазылгандарды баягы Адахан Кимсанбаевич журналист болгондон кийин эптеп тиягынан биягынан сизди кыйнап айттырып алды. Анча мынчадан колунан келбейт эле муну айттырыш, сизге кыйын болуп атат. Себеби дегенде сиздердики ушундай аябай узкий, көп нерселер мындай ачык жооп бериш да кыйын да. Негизинен туура айтат Адахан Кимсанбаевич, бул консервативдүү кызмат, бир баардык эле жерде окшош дээрлик. Буга чейин болуп келген, мындан кийин да боло берет. Ошон үчүн негизин концепциясын колдоп, биринчи окууда алсак, анан айтып атат, анча мынча баягы өзгөрткөнгө боло турган жерлерге мына баяндамачы деле макул болуп атат. Ошон үчүн суроо мындай аз айтып эле, мындай колдоп койсок жакшы болобу дейм да. Ошону, Чыңгыз Азаматович, добушка койсоңуз, суроо жоопту аз айтып элечи, эми түшүнүктүү да, ошо добуш берели. Рахмат. Коесузбу? Так, кийинки сөз Адахан Кимсанбаевичке берилет. Рахмат. Мен өткөндө ушуну сурадым эле да: биздин 2022-жылдын бюджетинде олтурабы деп. Ушуга жооп ала алган эмесмин. Бүгүн сөздүн башында айттыңыз, бюджетте олтурат деп. Эми караңызчы, урматтуу кесиптештер, биз бир нерсеге кенен мындай бир маани беришибиз керек да. Жогорку Кеңеш колдойбу, колдобойбу, колдобой кайда кетет деп туруп эле бюджетке киргизип койгонсуңар да, туурабы? Колдобой кайда бармак эле дейсиңер да, туурабы? Адахан Кимсанбаевич, өзүңүз билгендей, биз былтыр 240 миллион киргизгенбиз да, эсиңиздеби, баягы 160. 240 миллион? 230 миллион, 230 миллион. Анан 70 миллионун былтыр бербей коюшту деп айтпадым белем? Ошон үчүн үч транспорт деп сурап атат. Ошондо неме, ошондо кирген биз эми бюджетти даярдап. Руслан мырза, ошон үчүн сурап атат, үч транш деп атат, анда жалпысы канча деп сурап атат ошон үчүн. Жок. Биринчисине, азыр биринчисине үлгүрбөй калдык дедиңер, экинчиси менен үчүнчүсүнө деп атасыңар, 60 миллиондон, 80 миллиондон бөлүп атасыңар. Бирок Жогорку Кеңештин колдоосу жок эле бюджетке киргизип койдуңар, туурабы? Жок, Адахан Кимсанбаевич, былтыр биз Жогорку Кеңештен өткөзгөнбүз, 230 миллионду колдошкон, биз аны кол койгонбуз ал келишимгечи, ошол үчүн биз бюджетке киргизгенбиз. А 22-жылдын бюджетин ким кабыл алды? Жок, ошо 22-жылы кабыл алганда биз августтарда киргизгенбиз, ошондо кабыл алганда ноябрь, декабрларда кабыл алынган, ошондо киргизгенбиз 22-жылы ушул 80 миллион. Анан? Анан 70 миллион, баягы 230 миллион болчу да. А ошол алтынчы чакырылыш сиздерге колдоп берсе, эмне үчүн жетинчиге киргизип атасыңар? Жок, 230 миллион кирген да. Мейли, канча кирген? 230 миллион кирген, биз ошондо 70 миллионду 2021де алмакпыз, 80 миллионду 22де алмакпыз, анан 80 миллион 23-жылы. Бизге эмнеге алып келдиңер деп атам, биз чечкен жокпуз да бул маселени. Жок, ооба, аны бирок кайрадан киргизбедикпи силерге? Кайрадан киргизсеңер, бюджетке эмне үчүн киргизесиңер, Жогорку Кеңештин макулдугу жок? Адахан Кимсанбаевич, өзүңүз билгендей, биз жылда бир жолу эле, эки жолу эле карайбыз бюджеттичи, бюджетти. Мындай, Руслан мырза. Майда, анан августтарда карайбыз өзгөрүүлөрдүчү. Мен так жооп ала албайм, мен билем, түшүнөм, муну айта албайсыңар. Биз Жогорку Кеңеш макул болот, болбой кайда кетет деп эле киргизип койгонсуңар бир жыл башта. Бул бир жагы. Экинчи жагы, энергетика тармагына беребиз деп атасыңар. Бюджеттен энергетика тармагына берип эмне кыласыңар? Кайра кайра айтып атат, ошол чакан ишканаларга бербейсиңерби? Бюджеттин мойну көтөрө албай калды. Ошону силер түз эле бербейсиңерби? Айтпайсыңарбы, Кыргыз энергетика министрлиги бар, мамлекеттик ишкана бар, ошолорго силер ортомчу болуп бергиле дагы, ошолор менен келишим түзбөйсүңөр, баары эле бюджетке киргизе бересиңерби? Адахан Кимсанбаевич, бул деген бюджеттик кредит болот. Эми бекер караңыз эмес, кайра кайтарылат бул акчачы. Руслан мырза, эми караңыз, мен сизге караганда бир аз көбүрөөк саясатта жүргөн киши катары мындай кыласыңар. Электр энергетикасына бул жерден бербейсиңер силер эч нерсе. Социалдык абалды турукташтырууга жумшалып кетти деп, ушул жылдын бюджетин отчетун берип атканда ушул сөздү айтасыңар бизге. Эсиңизде болсун. Дал ушинтип айтасыңар. Билесиңер да дейсиңер. Пандемия болуп, кичи ишканалар иштебей, башкалар иштебей, ошон үчүн тартыштык болуп калганда жакшы ниет менен алдык эле, бирок бюджет тартыш болуп калып, анан айлыкка ошону иштеттик деп жооп бересиңер. Ал мезгилде мен депутат боломбу, сиз министрдин орун басары болосузбу, болбойсузбу, билбейм. Бирок эки кыргыз ушинтип сүйлөшөт да. Анан экөө тең макул макул дейт. Төрагалык кылып отурган киши айтат, болор иш болуптур дейм, кайра артка кайтармак белек, колдоп коелу да деген кишилер чыгат. Анан колдонуп коюла берет, анан кыргыз бата берет сазга. Мына сценарий кандай өнүгөт? А? Мына ушундай болгон сценарий. Биз азыр бири-бирибизди өзүбүздү өзүбүз алдайбыз. Муну алып коелу, анан энергетикага беребиз. Сиз мына бир сөз айтып бердиңиз. Электроэнергетиканы импорттаганга жумшалат. Кайсы өлкөдөн импорттайбыз биз? Биз демек карыз алып, ошол карыздын эсебинен электроэнергиясын сатып алып, анан ортодон түшкөн кичине кошумчаны алып туруп элге чечат экенбиз да, туурабы? Сиздин логикаңыз ушундай болуп атпайбы? Адахан Кимсанбаевич, бул боюнча бул туруктуулугу, анан биздин экономиканын электр энергия камсыздоо бирден бир максатыбыз болгон. Бул биринчиси, экинчиси, бул жок, биз бекер берген жокпуз, бул кредит, бюджетный кредит болуп атат, ошол үчүн Минэнергетика кредит, бюджетный кредит бойдон берип атабыз. Бул кайтарымдуу акча болуп атат. Эмне үчүн түз түзбөйт алар келишимди? Түздү, бирде булар түзө албайт, себеп дегенде финансы министрлиги ушу дайыма кепилдик берет. Кепилдик берет. Түздөн түз түзө албайт. Эч нерсе өзгөрбөйт, бирок биз мындай нерселерге барбашыбыз керек, урматтуу кесиптеш. Ооба, каржы министринин кепилдиги жок эле. Ошо да, туура да. Адахан Кимсанбаевичке берилет. 19 миллион боюнча, 17 миллион боюнча бул менин катуу сын пикирим болгон. Ошол 2 миллиондон ашык евро эмне үчүн бизди добушка коюп атканда 19ду коюп атасыңар, а бул жерде 17 миллион 870 деп турат деп кайра кайра суроо койгонмун мен ошо сиздин кесиптешиңизге. Азыр айтып атасыз, ал 2 миллион евро бул жерде таптакыр жоголуп кеткен, бул жерде жок, азыр комитеттин чечиминде жок, сунуштарда жок. Андан сырткары конфиденциалдык долбоор деп, өзгөртүлүүгө тийиш деп жазылып турат. Бул кандай болот? Ооба, бул кандай болот, өзгөртүлүүгө тийиш? Азыр биз добуш бергенден кийин кандай кылып өзгөртөсүңөр сиздер? Биякта кесиптештерим бар. Жок, сиздер азыр туура маселе койду да, сиз мындай өзүңүзгө албаңыз, баарына тийиштүү да. Ооба. Ушул суроолорго жооп бере албай аткандан кийин эмнеге чыгасыңар ушул трибунага? Анан ушул жерге чыгасыңар, бирөө суроо берген болсо, баланчы жооп берсин, түкүнчү жооп берсин деп гана диспетчер болуп турасыңар. Мына мен окуп атам, силерден келген кагаз, өзгөртүлүүгө тийиш деп атасыңар. Эмнеси өзгөрөт? Биз азыр карайбыз, добуш беребиз, анан кантип өзгөртөсүздөр? Уруксат болсун. Эме, өзүңүздү тааныштырып коюңуз. Өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Жолдошалиев, суу ресурстук кызматынын адисимин. Ушул долбоор боюнча мен иш жүргүзгөнмүн да. Ушул долбоордун алкагында үч келишим болот да. Бир кредитный келишим, бир грантовый келишим и технический содействие деген келишим. Эки келишим ратификациядан өтөт. Ошол эки келишимди биз силерге сунуштап атабыз да. Жок, сунуштап атканыңызды көрүп атам. Үчүнчү келишим, техническое содействие деген, эмеден өтпөйт, ратификациядан өтпөйт. Аны түздөн түз биз түзөбүз да. Биз Чыңгыз Азаматовичке өткөндө ушундай талап койгонбуз да. Ар бир кагазды бергилечи, биз колубуз менен көрөлү, кармап көрөлү. Акчасын го карматпайсыңар, жок дегенде кагазын кармап көрөлүчү, кайда кетет, эмне үчүн кетет, кандай шартта кетет. Эмне үчүн ошону үч бөлүк кылып алып келбейсиңер? Өткөндө сиздин кесиптешиңизби, билбейм, могу жерде мени менен талашты эле. Мына экинчи бөлүгүндө турат го дегендей кылып. Моюнга албай аттыңар, бирок кийин чыкпады ушу 2 миллион евродон ашыгыраак ушул макулдашууга, келишимге кирбей калган акча экендиги. Мына бүгүн ал жок. Ал жок бүгүн. Бүгүн 17 миллион 870 миң бар. Кайда кетти 2 миллион? Бул эме 2 миллион бул отдельный келишимден ратификация өтпөй турган эме да, акчалар да, каражаттар. Эмнеге өтпөйт ал бизден? Биз кайтарабыз да, Кыргызстан ошону кайтарат да. Кыргызстан кайтарат, бирок боюнча деп башында айтып кетпедим баяндамада. 2 миллион 60 миң бул технический колдоого грант деп. Урматтуу туугандар, эгерде ошол 2 миллионду грант катарында Кыргызстан кабыл албаса, ошол 17 миллионду дагы бизге кредитке бермек эмес. Берүүнүн бирден бир милдети 2 миллион грант деп кичине сырды көрсөтүп коет, а бир жагында илмек бар да. Эми кимди алдайбыз? Биз деле ошондой тажрыйбалуу болуп калдык да. 90-жылдары Кыргызстанды алдаса болот эле. Кыргыздарды алдаса болот эле. Себеп эл аралык келишим түзгөн эмес өзүнчө. Баары башка жактан чечилип келген. Азыр биз өзүбүздүн кекиртегибизге өзүбүз илип атпайбызбы? Ошондуктан, туугандар, дагы бир жолу айтам, жаман көрбөңүздөр. Мына жерде өткөндө эки бөлөк кагаз дедиңиз эле. Бүгүн үч бөлөк кагаз болуп атат. Кандай болот бул? Качанга чейин ушундай болобуз биз? Эмнени жашырып атабыз? Шарттарын жашырабызбы? Же алган сумманы жашырабызбы? Ким жооп берет ушуга? Мен жооп берейин. Биз эчтекени каткан жокпуз. Маалыматтын баарын силерге берилген. Бирок биз сизге эки эмени сунуштаганбыз да, кредитный, грантный келишимдер. Бул именно ратификацияны өтө турган эмелер да, келишимдер. Үчүнчү келишим техническое содействие деп коет. Бул банк өзгөчө отдельно берилет акча, эмеден ратификациядан өтпөйт да. Анын шартын депутаттар таанышса болбойбу, анын шартын? Болот. А эмне үчүн бербейсиңер? Беребиз. Качан? Мага жеке эмес, могу кагазда кошуп беришиңер керек да силер. Азыр кереги жок, расмий түрдө, расмий түрдө. Мага көрсөтүштүн кажети жок анын. Экинчиси. Экинчиси. Ким кантип жооп берет бул? Өзгөртүлүүгө тийиш дегенде эмне өзгөрөт? Ушул киши как раз. Ошол киши жооп берет. Сурайм. Жок, эми Эмне өзгөртүлүүгө тийиш? Технические изменения какие требуются деп туруп. Долбоордун күнү деген жерде турат. Мына үстүндө эле 2022-жылдын 5-январында долбоор күнү деп белгилепсиздер. Бирок конфиденциалдык деп жазасыңар дагы, анан өзгөртүлүүгө тийиш дейсиздер. Өзгөртүлүүгө тийиш болгон документти эмне үчүн Жогорку Кеңешке киргизесиңер? Биротоло өзгөртүп, бүтүп, чекитти коюп, анан алып келсеңиздер болбойбу? Бул жана келишимге кол коюлганда незначительный эме болот, жанагы өзгөртүүлөр киргизилет да. Бул мындай официальный эме да, процедура да. Мына мисалы караңыздарчы, резервдөө үчүн комиссиянын өлчөмү жылдык 0,5%ды түзөт деп атасыздар да. Эгер ушуну 0,3% деп өзгөртүп койсоңуздар, бул чоң өзгөрүүбү? 20 миллион евронун ортосунда. Чоң өзгөрүү да, бул текст өзгөрүп атпайбы? Уруксатпы? Ким? Финансы министринин орун басары Руслан Татиков. Адахан Кимсанбаевич, бул боюнча финансы жагынан эч нерсе өзгөрө албайт. Себеп дегенде акчалар берилсе, баягы ченемдери баардыгы алар өзгөртө албайбыз. Бул баягы незначительного характера деп кээде жазылат, незначительного характера, не принципиального характера. Мындай немелерди финансовый жагын эчтеке кыла албайбыз. 0,5, 0,3кө эчтеке кыла албайбыз да. Руслан мырза, Америкада, штаттарда ушундай да. Бир штатта асып өлтүрүлөт, бир штатта электр столго отургузуп өлтүрөт. Значительная разница или незначительная? Я. Ошо значительная или незначительная? Как? Кандай дейсиз сиз, Руслан мырза? Жок, биз финансы жагынан эле жооп берейин. Жок, финансы ушул жерде дагы ушундай да. Кандай? Незначительная разница. Какая разница? Баары бир өлөт да. Не принципиального характера деп жазабыз. А там тоже не принципиального характера. Какая разница? Өлөт да. Ток менен урасыңбы же газ менен өлтүрөсүңбү? Мына ошондой. Могул жерде бизге моундай кагаз Чыңгыз Азаматович кирбеш керек, өзгөртүүлөргө тийиш деген маселени биз жол бербешибиз керек. Бизде так чекит коюлган кагаз келсе, ошону гана талкуулашыбыз керек, ошого гана добуш беришибиз керек. Анан бизден өткөрүп алгандан кийин незначительного характера деп эмнелерди гана өзгөртпөйт булар. Ошон үчүн каршылык. Бул эми бүгүн только подписанияга кайра келип туруп ратификацияга алып келебиз муну. Жок, мындай болот. Азыр ушу неме подписанияга кетип атат. Бул деген макулдашууга. Ушу макулдашууда азыр сүйлөшсөк болот. Анан незначительно, не принципиального характера деген баягы экономия калып калса, андан ары жумшагы деген ушундай да ой. А башка баягы финансы жактарын алмаштырууга болбойт. Жарайт. Соңку мен ишендире албайм. Мына 3.05 бөлүмдү караңыздарчы, консультанттар деген жерге. Өткөндө биздин кесиптештер ушул маселени койгон. Консультанттарга акча төлөйсүңөрбү деди, жок деди. Ошондон улам чыккан 2 миллион евро. Мына экинчи бөлүмүн караңызды. Гендердик теңчиликти илгерилетүү боюнча программанын консультанты дейт. Айланайын, канал казууда гендерге беле барбы жерде? Суу чыгарууда кандай гендердик маселе бар? Бул не деген маселе бул? Же эркектер кетмен чапса, кумун аялдар ташып берет деп жазасыңар. Эмне кыласыңар? Статистика ушундай дейт. Кандай деп жооп бересизби? Мен мындайда ушул программанын каражаттары банк отделинен төлөнөт. Бул жерде каралган эмес, только программасы эле каралган. Бул банктын политикасы да. Именно гендерный вопрос банктын политикасы. Гранттын эсебинен, проектте каралбаган гранттын эсебинен өзүлөрүнүн акчасынан төлөнө турган эме да программа. Банктын тарабынан төлөнө турган акча. Кредит эмес, грант эмес, банктын эмесинен каражатынан төлөнө турган каражаттар. Үстүн карасаңыздар, долбоорду ишке ашырууга жардам көрсөтүү үчүн зайымчы дейт. Зайымчы деген карыз алуучу да, туурабы? Заем дегенди эле чый кылып коюпсуңар да, кыргызча болуп калыптыр да. Аман эле болсун да биздин ушу котормочулар дагы. Эгерде банк менен башкасы макулдашылбаса деп туруп, анан кийин кетип баратат. Гендердик теңчиликти илгерилетүү деп. Же 3 эркек иштеген жерде сөзсүз бир аял болуш керек деген талапты коесуңарбы? Керекпи, керек эмеспи, канал казабы, суу чыгарабы? Текстти силер окуйсуңарбы өзү бизге Жогорку Кеңешке алып келерде? Адахан Кимсанбаевич, бир аз бул жерде бири бирибизди түшүнбөстүк болуп атат. Мындан баштайлы. Кредит менен бизди кызыктырып, ошого байлап атат деп атасыз. Туура, макулмун мен. Аны менен да макулмун. Кредит, грантты берип туруп, бизди кредитке байлап атат. Бирок мына ошол жерде грант дегенибиз 3,74 миллион, кредит дегенибиз 14,13 миллион. Мына экөөнү кошкондо ушулар гана кетет каналга, ушулар гана кетет. Тиги 2 миллион дегени ал ошол жанагы грант катарында банк өзүнүн акчасынан төлөйт да, өзүңүз айткан жанагы гендердик маселе болобу, окружающий среда болобу, ошону жасашат. Ал Ошону каерде жасашат. жазылып? Ал өзүн өзү пропаганда кылганы. Ал каерде? Пропаганда кылганы. Эмне кылабыз? Өзүңүздү тааныштырып койсоңуз, сиз Кечиресиз. ким болосуз? Кечиресиз. Жыйлайбаев Абдыбай Шакирбаевич, суу ресурстар директорунун орун басары. Ал каерде жазылып турат ошондой сиз айткан сөз? Эмнеси? Ошо сиз айтып аткан эреже кайсы жерде жазылып турат? Мына, грант деп Кайсы? турабы? Мага көрсөтүңүзчү. Биринчи кагазда грант, кредит деп турабы? Жок, сиз Тиги айтып 2 атасыз. миллион нар жактагы. Мурат Курманбекович сизби сиз? Иә. Мурат. Жок. Мага, урматтуу мырзалар, кагазды көрсөтүңүз. Мен кагазга ишенем. Ошондой болуп, оозеки сөздөргө ишенип жүрүп отурган жерибиз ушул. Бир кызык жагдай түзүлүп атат да, Чыңгыз Азаматович. Бир келишимдер келет, келишимдердин бир да сөзүн өзгөртө албайбыз деп айтабыз. Бир келишимдер келет, кол койгонго чейин азыр айтыш кыйын деген шылтоону айтышат. Эмне кыларыңды деле билбей калдың да азыр. Ал жерде азыр өзгөртүлүүгө тийиш деп турат. Эмнелер өзгөрөт, биз билбейбиз азыр. Текст кандай болуп өзгөрөт, аны да билбейбиз. Ошондой бир өтө кыйын жагдайга калды да азыр парламент. Азыр колдоп койсоң, текст өзгөрүп кетет. Кандай болот? А кийин кол коюп келгенден кийин текстти өзгөртө албайсыңар деп турат. Эмне кылыш керек? Жооп берген өзүңүз бара бересиз да. Кандай дейсиз? Төрага барат. Төрага барбайт да, бул комитеттин чечими болот. Да. Жеке төраганын маселеси эмес, бул комитеттин маселеси. Ошондуктан өтө кыйын жагдай бул, кыйын. Эгерде мына ушул тексттен биз чыкпайбыз, чыксак дагы принципиалдуу жагынан эмес, мына цифралардан чыкпайбыз, мына коюлган талаптардан чыкпайбыз деп ушул жерде бирөө кепилдик алса, биз колдоп койсок болот эле. Бирок кандай болуп өзгөрүшүнө эч ким кепилдик бере албай атат да. Жарайт, анда добуш беребиз азыр. Бирок жанакы 2 миллионду дагы көрсөтүп койсун үчүнчү документ катарында. Буну деле биз жазабыз. Ооба, кайда кетет, кимге кетет, канча кетет, кантип кетет? Адахан Кимсанбаевич, буну сиз туура маселени коюп атасыз. Себеп дегенде, бул жалпысынан ушул насыя жана ичинде грант, ичинде келишимди, ушул техникалык еще жардам берет. Ошон үчүн бөлөк буну алып койсок болбойт таптакыр. Бул ичинде бул толук бир келишим катары силер бизге көрсөтүшүңөр керек. Анда ушул айтылган сунуштар менен добушка коем, урматтуу кесиптештер. Ким макул? Ким каршы? Каршы жок. Анда корутундубузга тиешелүү биз сунуштарды жазабыз. Урматтуу баяндамачы, чоң рахмат сизге. Эгерде уруксат болсо, ушул баягы Жогорку Кеңештин сыйлыгы боюнча берилген маселе. Чет өлкөлүк жаран 80 жашта, Борбордук Азиядагы Америка университетинде жумуш иштеген экен, 28 жылдан бери Кыргызстанда иштейт экен. Биз Жогорку Кеңеш мына ушундай жерлерден бир аз өзүбүздү токтотуп эле турсак, чет өлкөлүк жарандар боюнча. Биз билбесек, анын кандай сабак өткөнүн билбесек, кандай сабак бергенин билбесек, ал кишинин ким экенин билбесек, кандай эмгек сиңиргенин билбесек, анан жөн эле ушу Жогорку Кеңештин ардак грамотасын берип коелу деген чечим менимче туура эмес болуп калат да.